Жаш болсудагы жигердүү курулуш тармагында бир топ иштерди аткарган Данияр Иманалиев ийгилик сыры берүүсүнүн бүгүнкү мейманы. Анын бийик баалаган сапаты аракет, чынчылдык жана жоопкерчилик. Данияр Иманалиев, имарат строй компаниясынын аткаруучу директору, курулуш транспорт жана архитектура университетинин куруучулук бөлүмүн аяктаган. Үй бүлөлүү, 3 баланын атасы, фитнес, айкидо, оор атлетика менен машыгат, орус, англис тилдеринде эркин сүйлөйт. Данияр мырза, ийгиликтүү адам катары сиздин таңыңыз кандай башталат? Эмне деген өзүңүзгө бир күндө адатыңыз барбы таңды баштоо боюнча? Мен негизинен канча кеч жатпасам дагы эртең менен эрте турам. Эртең менен эрте турганда денемди зарядка кылып машыгам, андан кийин ар дайым эртең мененкисин сууга түшөм. Сууга түшпөй калган күнүм болбойт. Андан тышкары ушул бир саат 7:30-7:45 ушул үйдөн чыгып кетем. Ар бир эле адам үчүн ушу эртең мененки таң канчалык эрте башталса, жумуш эрте башталса ошончолук жумуштун бүтүшүнө дагы бир жакшы иштердин болушуна дагы себепкер болот го дейм да. Балдарды бала бакчага жеткирүү же болбосо балдардын төшөгү кимге жүктөлгөн сиздин үй бүлөдө? Мен ушул келинчегим ыраазымын. Мен үй бүлөнүн төшүктөрүн мен көп билбейм. Анын баарын тең ошо келинчегим кылат, өзү жеткизет сабактарына, сабактарынан кийин жанагыл кошумча дагы сабактары бар, аларга да алып барат. Аны болсо келинчегим өзү баары кылат. Балдардын түйшүгү демек жубайыңыз да экен да? Туптуура. Чет жака көп чыгат эмессизби? Ушул чет жака канча мамлекетке бардыңыз? Анан ушул чет мамлекетке чыкканда кайсы мамлекеттен көбүрөөк таасир алдыңыз? Менин көп эле мамлекеттерге барып келдим. Эми ушул мындай бир маданият жагынан бир шок алганым, бул мен үчүн бул Япония болду. Бул жерде баягы курулуштун технологияларын көрөлү деп барганбыз. Андан тышкары дагы мен үчүн бир чоң бир неме из калтырганы ушу менин аң сезимимде. Бул адамдардын болгон ушул сапатына мен абдан таң калдым да. Ар бир мамлекет албетте өчүп аткан мамлекеттерде буларда баягы ишке бир таптакыр башкача мамиле кылышат. Бул мамлекеттин деңгээлинде, ишканалардын деңгээлинде адамдардын өздөрүнүн бир мамилеси башкача. Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Бул биздин сатуу кеңсебиз. Ушул жерден биздин кардарлар келип каалаган маалыматын алса болот. Имарат строй ишканасы Бишкекте эң иредилген 5 турак жайды куруп, элди сапаттуу үй менен камсыздады. Курулган жаңы үйлөр акыркы заманбап технология менен салынган. Буга Орусия, Европадан алынып келинген курулуш материалдары колдонулганы далил боло алат. Эң башкысы тургундар үчүн бардык шарт каралган. Өзгөчөлүгү салынган ар бир турак жай бири-биринен айырмаланып турат. Тактап айтканда, ар бир турак жайдын өзгөчөлүү стили бар. Мындан улам ишкер ар бир үйдө сырткы жасалгасы жана өзгөчөлүгүнө жараша атайт. Бул биздин Сухэ Баатыр менен Алтокумбаев көчөлөрүнүн кесишиндеги Ылдыйык Асанбайдын башында турат. Үйдүн аты Престиж, 6300 чарчы метр болгон 12 кабаттуу жаңы үй, кудайым бурсу бүттү, элдер ичинде четинен жашап башташты. Толугу менен бүттү, сыртын ушу макетке жараша сырдап атабыз азыркы убакта. Бул 2013 жылы күзүндө башталган үй болчу. Бул үйүбүз болсо ошол Калкакиев жана Бөкөнбаев көчөлөрүнүн кесишинде турган үй. Аты болсо Премьера. Бул жерде 9000 чарчыдан ашык чарчы метр. Бул аянты бул үйүбүз да бүттү.
биздин ошол биз принциптерибиздин бири бул буклеттердеги биздин жарнамаларда берилген кандай сырттар үйлөрүн сырттарга ошондой болсо биз ошону аягына чейин кармашыбыз керек да. Бул өтө маанилүү. Анткени биздин кардарлар ошо сатып алып атканда ошону тандап алса, үйдүн сыртын, ичин, ошол бүт параметрлерин тандап алса, ошол аягында ошого туура келиш керек да. Бул Алтын Булак анан империал объектилерибиз болсо, бул 2015 жылкы жаңы проектилер деп айтсам болот. Бул канчанчы жылы бүтүп калат, колдонууга берилет? Биз муну былтыр кеч күздө баштадык бул объектини. Бул жерде 75 000 чарчы метр бар. 400'ге жакын батир пландашылган. 2017 жылы эксплуатацияга берилиш керек, Кудай буйруса, ишке берилиш керек. Бул комплексте дагы Алтын Булак турак жай комплекстеринде комплекс деген сөздүн өзүнүн баягы маңыз мааниси, бунун ичинде баардык керектүү адамдарга нерселер болуш керек. Булар эмнелер? Булар бала бакчалар. Булар болсо ичиндеги спорт шаймандары болуш керек. Бассейн болуш керек. Мунун ичинде деген дүкөн болуш керек. Мунун ичинде чач тарач болуш керек. Мунун ичинде деген клиника болуш керек. Жанагы эмдөө болот, ар кандай терапевт болуш керек. Мунун ичинде деген машина жуугуч жай болуш керек. Ушул сыяктуу нерселердин баарын тең биз камтыдык да. Албетте бүт керектүү талаптардын баарын СНИПтерге, санитардык эпидемиялык талаптарга жооп бергендей кылып баарын долбоорлоп анан киргиздик. Мунун кардарлар бул жерде үйдөн негизинен чыкпай эле жашаса болот, эгерде ушундай болсо. Бул жерде атайын консьерж деген службалар болот. Ушулар адам үчүн үйүнөн чыкпай эле баардык нерселерин дүкөндөн сатып келип берип, машинеңизди жууп келип берип, кийимиңизди тазалап келип берип, керек болсо ошол мыяктагы доктурлар келип сизге эмдөө кылып берип, давлениеңизди ченеп деп ушул сыяктуу нерселердин баары тең бул комплекс жасалган да. Демек эң жогорку сапаттагы, жогорку тейлөөдөгү үй болот турбу? Ооба, биз ошого жылдан жылга өсүп келатабыз да. Биздеги талаптар да чоңое баштады. Курулуш компаниялардын арасындагы конкуренция чоң. Ошондуктан ар бир улам сайын биз жаңы нерселерди ойлоп табууга биз муктажбыз, мажбурбуз дейин. Ошол эле убакта биз ошону бир кызыктуу нерсе менен жасашыбыз керек, өзүбүз кызыгышыбыз керек. Анан ошондон кардарларга максималдуу бир шарттар түзүп бериш керек деп ойлойм да. Ошол эле баа сегментинде болсо бул орточо баа сегментинде турат, комфорт класстагы үй. Бирок мындай шарттарды азырынча эч ким сунуш кыла элек да. Ошо биринчилерден болуп турабыз. Негизинен 4 үй бүткөн, адамдар мен жана айтып кеткендей бүттү. Анан бул 2 чоң комплексте болсо азыр алдагы учурда курулуп жаткан үйлөр. Мындан тышкары дагы бизде клубный деп коебуз, клуб болуп аз адамда жашаган үйлөрдү да 1-2 куруп атабыз. Эми алардын макетин жасаган жерибиз жок, андай да үйлөр бар. Алар болсо кичинекей баягы тыныш жерлерде курулган кымбат баада үйлөр болот. Бул жерде макети жок экен, кийинчерээк сизге буклетин көрсөтсөм болот. Данияр, айтсаңыз, сиз өзүңүздү кандай менеджермин деп эсептейсиз? Кол алдыңыздагы кызматкерлердин күчүн эффективдүү пайдаланыш үчүн сиз кандай ыкманы колдоносуз? Рахмат, жакшы суроо болду деп ойлойм. Мен бул кызматты иштеп атканыма 10 жылдан ашты. Биз бул имарат строй курулуш компаниясы жылына 30% ашык өсүүнү көрсөтүп келатат көп жылдан бери. Мен жеке өзүмдүн да бул жерде салымым бар деп ойлойм. Мен алдымда көп адамдар иштеди, көп жаш балдар үйрөндү. Менин оюмча биринчилерден бул кызматкерди кызыктырыш керек. Бизде мындай команда болуп иштей турган жумуш, бир эле адамдан сөзсүз көз каранды эмес жумуш. Бир нече адамдардын иш аракетинен келип бизде жыйынтык чыгат да. Ошондуктан биринчиден болуп биз компаниянын кызматкерлерин биздин процесстин ичине толугу менен киргенге шарттарды түзүп беребиз, анан ошого кызыктырабыз. Мен өзүмдү сырттан карасам, мени айтышат, мен талапты катуу коесуз деп айтат. Анан мен кыялым катуураак, ачыгында.
жумшак деп айта албайм. Бирок өзүм мактагандай болбойм, бирок боркер жагым бар. Колман кешинче калыс болгондор кетип калган. Компания 1996 жылы түптөлгөн. Бул Бишмек Султан Чыманалиев менен атам ошол киши түзгөн компания. Андан бери биз мен айттым да бир 90 ашык объектилер курулду. Бүгүнкү күндө 330-340 чаманында ошо үйлөр батырылып болду да. 330-340 үйлө батырылып болушту. А силердин курулушта, силердин компанияда үйдүн сапатына кандай көңүл бөлөсүздөр? Сейсмикалык абалына, мисалы, учурда Кыргызстанда 66% адам сейсмикалык бир коркунучтуу жерде жашашат экен да. Анан силердин ушул сапатына карата мамилеңиздер, кандай жоопкерчиликтүү мамиле жасайсыздар? Анан деги эле үй куруудагы кыйынчылыктар эмнеде деп ойлойсуз? Эми үй куруудагы кыйынчылыктар бул биздин күнүмдүк процесс. Буну кыйынчылык деп да айтпайбыз. Ар бир профессияда бир өзүнүн бир өзгөчөлүктөрү болсо керек. Мен негизинен бул сапатты текшерүү менеджментине айта кетейин дедим. Уюштуруу сапат жөн эле туура эмес уюшкан жерден сапат пайда болбойт да. Сапатты биз алыш үчүн биз жумушту жакшы уюштурушубуз керек. Биз ушул жакта болуп аткан иштерин туура уюштурушубуз керек. Келип аткан материалдарды туура тандашыбыз керек. Ошолордун эң сапаттуусун алышыбыз керек. Туура тандаш үчүн атайын убакыт бөлүнөт. Ошол убакыт ичинде биз карап чыгышыбыз керек. Логистикасын ойлонушубуз керек. Андан кийин ошол тандалган материалдарды туура колдонуу керек, туура жасоо керек, коюш керек ошону туура. Биздин курулуп аткан үйлөрдү Кыргызстандын негизи 8-9 балга эсептелип расчетолот. Бүт долбоорлордун баары тең. Биздин үйлөр 8-9 балга туруштук берет деп айтса. Бул эмне үчүн 8, эмне үчүн 9? Бул ошол районирование деп коет. Ошо ар бир жердин анча-мынча ушул өзгөчтөрүнө бар. Кээ бир жерлерде 8 балдык жерлери бар. Райондор кээ бир жерде 9 балдык жерлер. Ошол райондо 8 балл талап кылса 8 балдык кылып курулат. Ошого жооп берет. 9 балл болсо 9 балга жооп берет. Деги эле башка курулуш компаниялары болобу, кайсыл ишкана болбосун, мисалы курулуш тармагындагылар көбүнчө материалдарды Орусиядан, Түркиядан, анан Кытайдан алынып келинет эмеспи? Деги эле басымдуу бөлүгү. Анан ушул кардарлар тарабынан да айтылып келет да, мисалы ушул сатылып келинген, чет элден келген товарлардын курулуш материалдарынын сапатына нааразычылыктар болуп келет. Силердин имаратстрой компаниясы курулуш материалдарынын эмнесине көңүл бөлөт жана кайдан ташып келет? Бизде мен сизге 3 этапка бөлөйүн. Биринчиси бул темир бетон каркасы деп коет. Анын болсо бизде өзүбүздөн чыгат. Бетонду өзүбүз чыгарабыз. Темир болсо бул Орус Федерациясынан алынып келет. Андан тышкары кышты кирпич деп коебуз, кышты. Анан ички бөлүмдөрүн, бөлүктөрүн өзүбүз да мында өзүбүз чыгарабыз. Терезелердин профилдерин, түтүктөрдү, электрокабелдерди бул Түркия Республикасынан алынып келет. Ички жылыткычтардын баарын тең биз Европадан алып келебиз, Польша, Чехиядан алып келебиз. Демек сиздер баасынан дагы сапатына көп көңүл бөлөт экенсиздер да? Ооба, биздин деген колдонгон материалдар бүгүнкү Кыргызстанда сатылып аткан материалдан 25-30% кымбатыраак келет. Өзүбүз түздөн түз заводдорун алган убакта дагы бизге 25-30% кымбат келет. Мисалы айтканда орустардан, Россиядан чыгып келген жанагы жылыткыч радиаторлору Кыргызстанда мындай дүң баа менен сатып алсак бир 500 сомдун тегереги болот. 450-500 сом болот. Бизге Европадан келген немелер 1000 сомдон ашык болуп келет бир секциясы. Ошол радиаторлордун ошондон эле 2 эседен ашык кымбат болот. Бирок биз ошонун сапатына, дизайнына, көрүнүшүнө жакшы кылып биз ошонун кардарларга кымбат болсо да ошону коебуз. Жаңы
бүтүп аткан үйүбүздүн автопаркинин полу деп коеюн. Бул атайын куюлган бетон. Мунун үстүнө атайынга ошо химикаттарды кошулуп, упрашнитель деп коет, катытат да. Ошол менен 24 саат муну шлифовать этилет атайын өзүнчө бир жабдыктар менен. Анан бул машинанын дөңгөлөк жүргөндө сүрүлбөйт. Мунда деген атайын байкайсыздар, мына мунун ичинде силикондор куюлган. Бетондор жылышып неметкенде бул жерде микро жана жаракалар кетпеш керек да. Ошонун баары тең атайын ойлонуп жасалган. Бул бүгүнкү күндөгү эл аралык курулуш стандарттарга жооп берет. Бул болсо биздин колонналар, бу колонналарга капыстадан машинелер сүзүп албасын деп биз мул атайын орусча айтканда тосмолор болуп калат, бонинг деп коет. Булардын дагы сыртын полимердик сырлар. 200 градус, 135 градуста сырдалат. Биздин кардарлар автоунаалар мяка токтоткондон кийин сыртка чыгып бару болбой эле, кышында болот, жайында болот, түз эле лифтке отуруп керектүү кабатына чыга алса болот да. Үйүбүздүн 7-чи кабаты. Ушул кабатта биздин кардарлар көп үйлөрүн жасалгалар бүтүргөн. Эми бүткөндөгү биздин ушу тамбур деп коет, биздин ошо жашоочу адамдардын баягы жалпы колдоно турган жери, бул жерге лифтке чыгат. Анан мына ушундай өңдө болот да. Дагы анча-мынча жерлери бар, ошол орун дагы бүтүрөбүз. Деги эле ушул үйлөрдүн азыр абдан көбөйүп кетпедиби? Кыргызстанда элиталык үйлөр деги эле кандай үйлөр, жаңы үйлөр көбөйүп атат да. Анан ушулардын жанагындай бир социалдык баягы деңгээлине жараша адамдарга бир бааларды арзандатуу бир саясаты барбы? Мисалы сиздин оюңузда? Менин оюмча элиталык үй деп айтуу туура эмес үйдүн баарын. Булар болгон жаңы үйлөр. Үйлөр мен жана айтып кеткендей 4 сегментке бөлүнөт. Бул эконом класс, комфорт класс, бизнес класс, анан жана элиталык класс деп. Элиталык үй деген бул таптакыр башкача талаптар бар мага. Биздеги салынып аткан үйлөрдүн 90%, 95 керек болсо пайызы элиталык үй болуп эсептелбейт. Булардын баардыгы комфорт же эконом класстагы үйлөр болуп эсептелет. Бул биринчи сурооңузга жооп бердим. Экинчи суроо болсо, биз курулуш монтаж жумуштарынын жердин бир өзүнүн баасы бар. Анан ылдый кетүүгө болбойт. Эң арзан баа коюлуп аткан биздин компанияны айта кетсек, эң арзан коюлган баасы биз 650 доллар бир чарчы метрди. Анан ылдый кетүүгө бизге бул курулуш жүргүзүүнүн, бул бизнес жасоонун эч кандай жети жок болуп калат. Ошондуктан менин оюмча мамлекет бул ишкерлер менен бир кандайдыр бир шарттарды түзүп берип туруп, узак убакытка бериле турган кредиттер керек да. Арзан, узак убакытка бериле турган. Биздин коммерциялык банктар менен иштешсе, ошону бир 7% пайыз же бир 8%, 10%га чейин берсе, 10 жылга берсе, ошол бүгүнкү күндөгү жанагы батерди ижарага алып атпайбы? Ошол ижарага алып аткан баа менен бул бүткөн үйдүн анан ай сайын төлөгөн баасы бирдей чыкса эле, анда бизде акыбал мындан өтө жакшырмак да. Биздин ушул баякта бирөөлөр болсо керек, баасы көрөлү, даяр үйлөр болуш керек. Бул бир жерде анан азыр сурап көрөлү, балким болсо биздин ушул ичинен биздин кардарлардын бирөөнүн оюн көрөлү. Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Мына бул биздин кардарларыбыз, ушул үйлөрдүн ички жазылгасын жаңыры бүтүшүптүр. Биз ичинен сизге көрсөтөйүн. Сизге жактыбы бул үйдүн өзүнүн сапаты деги эле сизди канааттандырабы ушул үйдү? Үйдү алганда дагы биринчи кирип анасын бааласа жөн эле сатып алып берейин. Ошон үчүн ушул компания саналды. Биз разымыз, эч кандай эмес жок. Бул жасалгасын болсо өзүңүздөр каалагандай кылып, өзүңүздөргө жаккандай жасап алдыңыздар, э? Ооба, бизде кардарлар өз күчтөрү менен жасашат. Бизди мен жана айтып бергендей, биз ошол таза жасалгоолорго даярдап беребиз. Бул жанагы мына биздин радиаторго кымбат келген радиаторлор деп аткан ушул подоконниктердин баары жасалып берет. Мунун баары тең мүтпроводкалардын баары келет, электропроводканын баары, ушулардын баары келгенден кийин калгандарын адамдар өздөрү жасайт да. Мына могу байкасаңыздар ак түстөгү трубалар, анан могу чехиядан келген биздин жылыткыч радиаторлор бар да.
Ушун баардык бул подоконниктердин баардык жазалат. Анан булар өздөрүнүн бул ламинатты салат, обой чаптайт, үстүнкү потолокторун өздөрү жасап алышат. Карманыбыз үчүн руханий баалуулук, үй бүлө, ата эне анын жашоосундагы өзгөчө орунду ээлейт. Данияр бактылуу болуу үчүн миллиондогон каражаттын зарылчылыгы жок деп эсептейт. Өзү сүйгөн кесибин улам жаңы идея менен байытып турат. Ал кыргызстандыктар үчүн турак жай куруп, түбөлүктүү иш жасап жатканынан кубат алат. Данияр, айтсаңыз, сиз үчүн курулуш деген эмне? Мен жооп берет элем, курулуш деген бул жаратуу да. Бекерин айтпайт, бул өтө байыртынан келаткан кезип деп. Чындыгында адамдар ар дайым курат, жаратат. Бул кесипти мен ушу атам айткандан улам ушул кесипти тандадым. Ушул кесипти тандаганыма абдан ыраазымын да. Анткени бул жаратуу түбөлүктүү жаратуу да. Бул жаратуу биздин неберелерибиз көрө турган жаратуу. Ошондуктан курулуш мен ушундай түшүнөм да муну. А сиз ушул курулуштан өзүңүздүн ийгилигиңизди таба алдым деп ойлойсузбу, же учурда азыр бир изденүүдөсүз? Эми ийгиликте мен болдум, мен ийгиликтүү болдум деп мындай айтуудан мен мындай тартынам да. Анткени адамдар ошол бул ийгиликтүү болду деп башкалар айтыш керек го деп ойлойм да. Биз өзүбүз мен ийгиликтүү болдум деп айтпай, элдин оозунда жүрүш керек. Эл айтса бул жигит ийгиликтүү болду десе, ошондой ийгиликтүү болдум болгон турбайынбы деп биз ойлонуш керек. Мен алдымда ушул англисче project manager деп коет, 80'ден ашык объектин өзүм ошол жана айтып кеткендей учак Америка учак базасынан баштаган ушактан баштап азыр чоң үйлөрдүн баарын куруп атабыз. Ошолордун көбүндө өзүм баштан аягына чейин турганмын да. Анан көп эле жумуш бүтүрдүм го деп ойлойм да. Албетте баягы кыйынчылыктар болгон, аларды жеңе билдик, көп алдыбызда максаттар бар болчу, ошолорго четинен жетишип атабыз деп айтат элем. Анан эми ийгиликтүү болдум мына деп айткандан алысмын, Кудайдан тиленебиз. Алдыда дагы ойлобой максаттар бар, эми ошолорго жетип, анан мен жана айтып кеткендей эл оозунда болсо ийгилик ошондо болот го деп ойлойм. Эми учурда азыр Кыргызстанда көпчүлүк жарандар турак жайга муктаж эмеспи? Анан ушундай шартта сиздин аркалап жаткан кесибиңиздин мааниси канчалык деп ойлойсуз? Эми бул бүгүнкү күндө албетте ар бир үй бүлө өзгөчө жаш үй бүлөлөр мындай бир үйлүү болсок, батирден батирге көчпөй, өзүбүздүн бир очогубуз болсо деп баягы абдан кыялданса керек. Үй деген бул очок, бул үй бүлөнүн бир базасы деп түшүнөм да. Ошондуктан үйдөн тышкары дагы маданият имараттар курулуп атат, жолдор курулуп атат, мына көпүрлөр курулуп атат, инфраструктура көп проектилер бар алдыда. Албетте адам үчүн мен кесибим чоң мааниге ээ го деп ойлойм. Негизи ар бир иштин аркасында кандайдыр бир идея турат эмеспи? Курулушту адегенде максат, анан эргүү келип, андан кийин болобу? Курулуштардын эки түрү болот. Бирөөсү жанагы подрядтык жумуштар, биз заказ алып кылгандан кийин. Экинчиси болсо биз өзүбүздүн инвестицияларыбыз да. Өзүбүздүн инвестициялар болгон жерде албетте эргүү бар. Ал жерде биз өзүбүздүн бир ойлорубузду топтоп, кандайдыр бир ушу сырткы архитектурасын ойлонуп, анан бир чоң идеялардын артынан келип анан жасайбыз да. Албетте ал эргүүсү жок, максат жок нерсе болбойт го дейм. Сизге идея кайсыл учурда келет? Бир эле күндө тарс этип келип калбайт идея. Бул көп анан узак ойлонуунун негизинде келет го деп ойлойм. Бир күнү бир жагын ойлоносуң, аны көпкө чейин ушул башта көп мындай бышырып жүрүш керек. Андан кийин кайра дагы экинчисин ойлоносуң, ошентип отуруп анан бир токтолуп, бир ушул туура окшойт деген бир учурлар көп да. Анан албетте бир күндөрү туруп чоң жакшы нерселер келип калат, аны жазып коесуң, же ошол алдында ошол проект менен иштеп аткан
менеджерге же архитекторга жибересиң ошол оюңду, анан ошол ой баягы унтулуп калбаш керек да, ошол ойду кармап калыш керек, анан ошол ойду кайра өөрчүтүш керек да. Эми сиз бир куруучулардын үйүнө бөлөсүнөн чыккансыз да, анан ушул кесипти тандап калганыңызга атаңыздын таасири барбы же чындыгында өзүңүздүн аракетиңиз, өзүңүздүн бир кандайдыр бир каалооңуз менен келип калдыңызбы? Атаңыздын таасири бар деп ойлойсузбу? Биз ушундай үй бүлөдө чоңойдук, бизде жок же тигиндей мындай деп айтууга бизде андай түшүнүк болгон жок да, анан ата энен айткан абсолюттук түрдө туура ойлонуп жасалган иш деп биз мындай кабыл алар элек да. Анан ошол убакыттан баштап эле мен уже мындай аттанып калдым 9-класстан баштап. Кийин окууну бүтүп атканда дагы менин классташтарым ушул бир эмне окууну тандасам деп тандап ойлонуп издөөдө жүргөндө мен таң калдым да. Таң калып бул кандай, мен 2 жылдан бери эле бул ойлонуп жүрөм, ушу болом деп ойлоп калсам, булар эмгечекти тандай элек турбайбы деген оюм эсимде бар да ошол. Адамдагы кайсы сапатты жогору баалайсыз? Мен адамда ушул чынчылдыкты жогору баалайм да. Мен жана айтып кеткендей, баардыгы бул дүйнөдө убактылуу, бирок адамдын бир баалуулуктарынын бири ушу чынчылдык да. Мен ар дайым бүт досторум, курбуларым, жумушта иштеген партнерлорум менен дагы байкелерим, агалар, мен тегерек четтеп жүргөн кишилер менен баары менен чын жүрөм да. Мен айткан сөзүм, бул адамдар абсолюттүү түрдө ишенет мага. Анткени мен билет, мен ар дайым чын айтам деп. Мен да ошону адамдардан күтөм да. Калп айткан адамдарды ар дайым жаман көрөм. Такай тебеспи, бул велоспорт менен канча да бир машыгып турасыз? Мен бул өзүм негизи залга барып машыгам, чуркайм, ошол шаймандар менен машыгам. Бул велосипедде болсо жумасына бир жолу тепкенге аракет кылам, бул дем алыш күндөрү. Эс алуунун деги эле кайсы түрүн жактырасыз? Көңүл ачып, жер жазыш үчүн? Негизинен ошол эле баягы эле жаратылышка чыгууга дейм. Жаратылышка чыгып футбол ойноп ушу велосипед тээп жат минүү ушу абдан жагат да мага. Өзүңүздү кандай атамын деп эсептейсиз? Өзүмдү жакшы атамын деп эсептейм. Бирок чынында убакыт ойдогудай бөлүнбөй жатканын мойнума алам. Ошондуктан дем алыш күндөрү ушул толугу менен ушу бир күндү балдарыма, үй бүлөмө ыйгырганга аракет кылам да. Ошону колдон келишинче жасап жатам го деп ойлойм. Данияр, убакыт таап мындай велосипед тебет экенсиз, дагы спорттун кайсы түрү менен машыгасыз? Азырынча 2 түрү менен машыгып атам. Биринчиден залга барып атам, азыр анан ушу велосипед тээп атам. Бирок негизинен ушул мен дагы стабилдүү түрдө жана сууга сүзсөмбү деген оюм бар. Анан чоң теннис ойнош керек. Мындан тышкары эми кышкысын болсо лыжа тебем. Быйыл ошо уулумду дагы лыжага тургуздум 5 жашта. Быйыл ошо уулумду лыжага тургузуп үйрөттүм да. Кудайым буюрса 2 жылдан баштап ошол кызым, уулу кызымды дагы, анан уулумду дагы ошо лыжага үйрөтөйүн деп атам. Өзүм кышкысын лыжа тебем. Данияр мырза, аябай чарчадым мен. Сиз күнүгө ушундай машыгасызбы? Ушу бул жерде дагы абасы да таза да. Анан ушундай тепкенде дагы жана кислороддор менен кандар байылып дегендей ушуну. Сиз өзүңүздүн ийгилик сырыңыз менен бөлүшүп, сиздин бир күндүк иш күнүңүзгө биз күбө болдук. Анда сиздин мындан аркы ишиңизге ийгилик каалайлы. Сизге чоң рахмат, бүгүн убактыңызды бөлүп биз менен маек куруп бергениңиз үчүн. Сиздерге да рахмат. Ушул биздин балким сиз экөөбүздүн маегибиз жаш балдарга дагы, жаңы баштап аткан ишкер балдарга дагы бир жакшы жагын себепкер болобуз го деп ойдомун. Мен эми колуман келишинче туура жооп бергенге аракет кылдым. Туура деген ошол эми баягы ачык жооп бергенге аракет кылдым. Чоң рахмат сиздерге дагы. Ийгилик. Сизге да ийгилик. Рахмат.